Кутмандуу таңыңыздар менен, кымбаттуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Сиз түш жоруга ишенесизби? Бүгүн түшүңүздө эмне көрдүңүз? Түшүңүздү эстеп калдыңызбы? Анда бизге көңүл буруңуз. Эгер түшүңүздө велосипед көрсөңүз, велосипедти тээп жүрсөң, иштериң жайында. Өрдү көздөй тепсең, ишке орношосуң. Эңкейиш тик ылдый тээп баратсаң, даражаң төмөндөшү мүмкүн. Гүл — пайдасыз, мааниси жок иштер, куру кыял, кур намыстын кереги жок. Өз аракетиң менен иш кыл. Негизинен сарсаанага батып, кыял менен жашоо болуп саналат. Гүлдесте. Гүлдесте, талаа гүлдөрүнөн жасалган гүлдестени көрсөң, жакын арада эң ишенимдүү, чечкиндүү, ак ниеттүү тең туш күтөсүң. Өзүң үзсөң же өзүң өз колуң менен гүлдесте жасасаң, көңүлүң жаккан адамга сүйүүңдү ачык айтасың. Өлүмдөн башканын баары тез болгону жакшы. Эгер мындай түштү жаш жигиттер көрсө, сүйүшкөн кызы менен үйлөнүү тою тууралуу бир чечимге келет да, жан тажаткан жалгыздыктан кутулат. Газета окуп жатсаң, сен жөнүндө ушактар тарайт. Ал эми жөн эле көрсөң, майда кырсык тооруйт. Гитара. Кокустан гитара таап алганыңды көрсөң же ойноп жатсаң, жакында көңүлдүү кечеде болуп, көңүлүңө жаккан адамга кезигесиң. Эски гитара — сүйүүдөн көңүл калуу. Гитаранын кайгылуу кайрыктары: аялдар сак болушу керек, жылмыңдаган эркектерге кабылып, түз жолдон адашып калбагыла. Мындай түштү эркектерге да жакшылык алып келе бербейт. Дасторкон. Түшүңдө тамак толо дасторкон көрсөң, байлык, ырыс кешик толтура болот. Дарбаза. Эгерде бекилүү болсо, кайраттуу, эрктүү болушуң керек. Дарбаза ачык болсо, өмүрүң бакубат жашоодо өтөт. Дүкөн. Товары жок бош дүкөн жакын арада жаңылыштык кетирип коюшуң мүмкүн, абайла. Товары жык жыйма болсо, сапарга аттанып, барган жериңден олжолуу кайтасың. Дарыкана. Түшүңө дарыкана кирсе, ден соолугуңан кабатыр болбо. Доктур. Ден соолугуңду сактап, этият бол. Дарылап, ийне сайып жатканын көрсөң, ден соолугуңа сак бол деген белги. Эгерде доктур анализ алмакчы болуп, бирок сенден кан чыкпай койсо, анда сени кайсы бир шүмшүк сыздатып кетиши мүмкүн. Дарт. Өзүңдүн ооруп жатканыңды көрсөң, болоор болбос дартка чалдыгасың же болбосо туугандарың менен чатакташасың. Кыз бала түшүндө айыкпас дартка чалдыкса, өмүр бою карадалуу болуп өтөт. Дөңгөч. Түшүндө дөңгөч таарып атсаң, сак бол, үй бүлөдө чыр чатак чыгып, ажырашып кетишиңер мүмкүн. Кышка отун даярдап жатканыңды көрсөң, үй салууга мезгил жетти, аракеттен. Дарыяда агып бара жаткан карагайды көрсөң, кыйынчылыктан жеңе билесиң. Дарбыз. Түшүңдө килейген чоң дарбызды көрсөң, сүйүнө бер, жакында сага эргүү келет. Дарбыз сатып же тандап жатсаң, эч ойлонбой туруп туура чечим кабыл алуу, алды артка карабай иш кылуу. Дарбыз айдап жакшы түшүм алсаң, көптөн бери көңүлдү өйүгөн, жүрөктү ооруткан татаал иштин ийгиликтүү аякташы деп бил. Жарылып жаткан дарбыз — көптөн бери ала албай жүргөн карызыңды өндүрөсүң. Эгерде эркек түшүндө анчалык таттуу эмес, чала бышкан дарбыз жесе, аялы менен мамилеси татаалдашат. Аялыңды алдап соолап, эркелетип, туура жолго жетелегенге аракет кыл. Ушундай түш аял кишинин түшүнө кирсе, жанды оозго тиштеп, баштайм деген ишиңден баш тартып, акыл эсиңди жыйна. Дос. Түштө дос менен кезигүү — жакын арада жарпың жазылып, жашооңдон ырахат аласың дегендик. Дарыя. Дарыяны көрсөң, эл башчыларын көргөнүң. Дарыя суусу тунук болсо, эл башында турган адамдар адилеттүү. Ал эми кир суу — эл үчүн кызмат кылбаган, өз көмөчүнө күл тарткан адамдар көп деп бил. Душман көрсөң, аны жеңсең, анда тилек максаттарың орундалат. Дубал көрсөң, бийик болсо, жашооңдогу дөөлөтүң, куласа, кырсык тооруйт. Дары. Түшүңдө дары ичсең, айыгасың. Ал эми адамдарга дары берсең, элге көп пайдаң тиет. Дары ичип айыкпасаң. Оорунун айыгышы кыйындайт. Данды түштө көрүү — элдеги токчулук, молчулук, кенендик. Дүрбү. Түшүңдө дүрбү сатып алсаң, жашооңдо көрөгөч адамсың. Эгерде дүрбү менен карап отурсаң, баардыгын сезе билген адамсың, эч кыйынчылыктар болбойт. Дарат алуу. Эгерде түшүңдө дарат алсаң, анда максаттарың ишке ашат, акыйкаттык сага жар болот. Дөңгөлөк. Өзүңдүн билгичтик, тапкычтык, акылмандуулугуң менен көп иштер ишке ашат. Даараткана. Киреше, байлык, Кудай колдоп, дөөлөттүү адам болосуң. Дубана. Түшүңдө дубана көрүү — өтүп кеткендерге куран окут деген белги, арбактар сенден үмүт кылып жатат. Дарак. Өсүп турган дарак — бактылуулук, чыксаң, ишиңе ийгилик жакындайт. Чириген дарак — азап, кайгы. Мөмөлүү дарак — киреше, молчулук. Дельфин. Турмушта асыл жардан башка адам күтүп, жашооңдон жаңылба, шайтандын иштеринен алыс бол дегенди билдирет. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Ар дайым биз менен бирге болуп, ой пикир бөлүшүп туруңуздар.